Салам алейкум, кыргыз элим, мекендештер! Мен өзүм жөнүндө тааныштыра кетсем, менин аты жөнүм Табалдиев Айдарбек, Токтогул району Туркеновт айылынын жарандык активизи. Ушу биз бийлик өкүлдөрүнө, ушу президентибиз, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерге кайрылып кетет элек. Бизде атайын фонд бар, спецфонд деп коет. Токтогул көлүнүн ГЭСтерди суу сакталып турат, ошол жерде 33 000 гектар жерибизди көл басып калган. Ошо азыр электр энергия чыгарып, ГЭСтер курулуп атат. Ошол жерибизден түшкөн жылына спецфондко 1 миллион доллар акча которулат. Мындайча айтканда, сом менен 76 миллион, 78 миллион сом жылына. Биздин атайын фонд түзүлгөн. Ошол фонддогу акчалар мыйзамсыз пайдаланып, колдонулуп келишти. Азыр ушуга чейин деле биз 6-7 жылдан бери ушу спецфонддун артынан чуркап жүрөбүз, эч натыйжа чыкпай койду, жыйынтык жок. Талай Чотоев Талайдын убагында биз депутат элек, ошондо биз көп нерселерин көтөрүп чыгып, далилдеп берсек дагы, азыркы убакка чейин ачыгын эме ачыктап, бир результат чыкпай келатат. Ошол үчүн сиздерден бир көптөн көп суранып кетет элек: ошо атайын фонддо көп акчалар желип кеткен. Мисалы, Белалды айылында Жаңы Арык каналына жылына 16 миллион, 15 миллион, 17 миллион, 4 миллион кылып бөлүп берип, суу да чыккан эмес. Ошол жерлерди бир максатсыз пайдаланып эле келишти да. Ушуларды бир өз көзөмөлдөрүңүзгө алып, ушуну бир дыкат текшертип берсеңиздер, сиздерден көптөн көп суранат элек. Биз сиздерге ишенич артып, ушул коррупциялык иштерди аягына чыгарат деген ишеничтебиз. Ооба. Жок. Бул эмне деген канал? Каяктан казылган, эмне максат менен казылган канал? Суу чыгарыш үчүн окшойт, э? Бул ошо Токтогул районунун Бел Алды айылынын, Бел Алды айыл өкмөтүнүн Жаңы Арык деген арыгы. Ушул суу чыгарыш үчүн, мына элге жетиш үчүн казылган да бул. Канча жыл болду казылганына? Казылганына бул мен кичинекейимде эле Жаңы Арык ушул бойдон казылып келатат. Мына быйыл 70ке чыктым мен, алиги чекти бүтпөйт. Жылда ушинтип казат, кайта келип, улам иштешмиш болуп эле кетишет. Мына ушул арыкка кеткен каражат, мен былтыр, мурдагы жылы укканмын, 74 миллион акча кетти деп. Каратей, анткени бул арыкка таптакыр суу келе элек, келсе деле бир 5-6 күндөн кийин ушу түбүнөн канал болуп, жер куй болуп кетет да. Бул наоборот кетири ага турган кылып койгон муну. Бул ушу монобу жылда труба коет. Монобу трубалар да шопоктон сатып келип коюлган моно трубалар. Бул эски трубалар го, эски. Эски трубалар. Ошону шопоктон алып келгенин мен билем. Анан моно жоондорун каяктан алып келди, билбейм, тетиги кольцолорду каяктан алып келди, билбейм. Мен ошо Шопокто мектебинде иштечүмүн, кирпичин мен бүт мен ташып бергем. Жакыныраак баралычы. Монобу трубаларды каяктан алып келгенин билбейм, мындан сал ичкерээкти Шопоктон алып келгенбиз. Шопоктон алып келип коюп, ага да болбой, ар кайсы жерден жер куй чыгып берет. Бу жерден муну наоборот ага турган кылып койгон. Анан карабайсызбы? Чирип калган трубалар экен. Мына чирип калган монобу трубалар каяктан алып келди, билбейм. Шопоктон азыраагын 1,5 километрдейби же 1 километрдейин алып келгенин көргөм. Анткени мен Шопокто иштечүмүн, мектебин жана эки этаж мектепти биз салганбыз, кирпичин бүт мен ташышкам ал жерде. Бул трубаны койсо деле көпкө чейин кызмат кылбайт. А булар, монобу труба деле чирип калыптыр мынакей. Ушуну эми коет. Уже бияка дагы акчага которуп тур деп атат го. Ал акчаны которо берет, жылда акча которот, бүтпөйт. Бирок мына мономунтип келип, трубасын коюп, кээ бир жерин казып коюп эле, күзүндө анан кетишет. Быйыл бүтпөй калды, эмки жылы бүтөбүз деп. Жылда эле ушу тендерден акча которулат экен деп келип которуп кетишет. Только эле муну жегенге гана жасаса керек, иш жүзүндө эчтеке бүтө элек. Эч иш эме, суу көргөн жокпуз. Сууну көрсөк да, бир 5 күн агат да, 5 күндөн кийин кайта жер куй болуп, ар кайсы жерден кетет. Мына ушул биздин ыйлаганыбыз бекер эмес. Канча жыл болду, мен ушу 70ке чыктым быйыл. Мен кичинекейимде эле Жаңы Арык деп атчы да. Мына болобу, трубалар турат могу жерде, трубаларды эми алып коюптур. Ал кайта коет, кайта чирийт, кайта эле эмдиги жылы кайта атат. Ушул буларга Жаңы Арык вообще бүтпөйт бул. Анда бул жерде бирөө жарым турат окшойт, жанагы ушуларды контролдоп, ушундай кылып. Спецфонд иштетчи берди. Спецфонддон келип, ушул жерге контролдоп келип, жылда эле ала жазда келет да, күздө кайта эле кетет. Бүтпөй калды, эми калганын эмдиги жылы деп. Берди, так, 14-үнчү эмеде келдик да. Апрелде. Бир ай, ушунун айында бир ай болду. Каналдын башынан эле баштадыбы? Булар азыр километрге жок, баягы эски бар го. Ошол жерден эле баштады, бирок бар го, километрине 1 метр гана эме бар да. Уклон бар экен да. Жок, чыгат деп атат. Ким билет атабыз. Айылдагылар чогулуп келишти да. Уверенный чыгат, чыккандан кийин да бир жылга чейин суу агызып турабыз деп. Эми көрөбүз го. Быйыл чыгабы? Жок, быйыл эмес. Могу келаткан эмди жылкыга чейин документке кол коюлуп. Мына неме, экскаваторду сен иштетип атасың да, э? Жок, бул Мен бул жерде айылдык баламын мен. Бул өзү советтик эле бала. Мен советтик, мен наоборот кылдыртып калайын деген оюм. Молодец, молодец. Атың ким? Атың ким? Бек болсун. Бек болсун. Сен бул жерде өзүң ошол Карап атам, маме, карап атам. Булар неправильно кылса, баады Бакен дагы келип кетип, мага айтып атпайбы тигичи. Эми мурстандарды кой, нарак көрүнөт экен. Качан, канча, качан башталды? 14-апрелде башталды. Быйыл башталды. Ушул жерге канча метр казылды? Азыр 1 километрден өтүп калды. 1 километрден өтүп калды. Былтыр күзүндө жана эски трубалардычы кезип ташыганбыз башына. Аягына чейин канча километр болчу? Бул общий 6 километр. 6 километр быйыл казып бүтсөөр анда. 2 жылга деп булар документинде ошондой экен да. Акча каяктан бөлүндү? Акча спецфонддон. Спецфонддон, э? Канча акча бөлүнүптүр? Билбедим аанысын точно. Азыр бар го, булар планировкасын эле алышыпыр да. Анан кечээ дагы ызы чуу болуп атышыпчы, кайта ушул фирмачы толук бүткөрө турган кылып, Бакен агайлардан бери, айылдык элинен бери. Эмне деген фирма? Булардыкы билбедим ошо. Короче, Ахматбеков деген Жалал Абаддык бар го, бир киши ушуну бар го, автор проект экен да, короче. Автор проект ошол экен. Ахматбеков деген, э, автор проект ушуну каздырып атат, ушул жерге трубаларды койдурат. Ошол Ахматбеков. Трубаларды нары жактан эле казып келип тур го кайра. Ооба, эски жерлерди алып келип, башына коюп атабыз да. Чопоктон келген да. Башына. Чопоктон. Кайра чирип калган трубаларды кайра коелу бияка. Вот андан бөлөк каякта труба келет анда? Ал трубалар кайра жаңы. Бүт чыгарып бар го. Аны жана спецфонддогуларчы буну ченеп, метрлеп алып кетишти уже данныйчы. Ушул менен кайта ушулар коюлат деп спецфонд. Карабайсыңбы? Булардын ою ошол, ушул эле трубаны жаңы алып келдик деп сводка берет да кийин. Ушул трубаларды кийин мына момунча труба койдук деп келет. Бул канчанчы жылы Шопоктон алып келгенбиз мына трубаларды. Именно мен жакшы билем. Мен ошо мектепти мен бүткөргөм, эки этаж мектепти. Мен ошонун кирпичин бүт бул заводдон мен ташып бергенмин. Ошо Коргонбектин трактору менен. Анан булардын ою мына молобу жаткан труба ушул жердин эле трубасы. Эми муну алат, алып турго. Эми кайта ушуну коет. Анан сводка берет менин билишимче. Мына монобунча трубаны биз сатып келип койдук деп. Чыкпайт бул суу. Мына карабай, таптакыр чыкпай, мен ишенбейм буга. Мындай болуп турбайбы, артка коет. Мен ишенбейм. Матен Сыдыков. Километрине 1 метр эле көтөрүлүп. Матен Сыдыков убагындагы арык бул. Ошол киши Кыргызстан боюнча жапчы. Колу менен. Колу менен казчубуз. Мунун мурдагыларычы эмне үчүн ошол күчкө дейин иштечүбүз. Билбейм да мурдагылардын. Мындай караганчы, биз трубаларын эме кылдык да, ачтык. Ортолору ачык экен даже. Сваркаланган ортолору бар го. Мындай эле лапка коюп туруп эле, үстүнө тол коюп туруп, мындай жаап коюшкан да, анын суу жөнүнө тебет да. Мына Ошо мен проектини түзгөн адам өзү ошону контролдош керек эле го, мындай болуш керек, мындай Булар сапатта куруп канчанчы беребиз жылы деп. Акыркысы бүттү? Ай, бизде 2-3 жыл мурун деле булар жылда келишет. Азыр ошондой коюлган трубалар каерде турат азыр? Тиги башка ташып койгонбуз башында. А, башында уже Тартып кой келиптир. Уже коюлду, э? Жок, аны жийип эле койдук. Азыр биз могу планировкасын кылып Эми туруп. ошону кайта төшөйт да эми. А, төшөгөн түшүнүктүү, адам. түшүнүктүү анда. Төшөгөн. Анда Эски турбадай. Башында Анда бүт ийилип турат. баары Булар керек, калып э? калгандар. Азыр барып ошону көрүп келет. Барып тартып келсеңиздер.